дүлөйлөрдүн кыштагы уйгур жомогу илгери бийик тоолордун арасында бир кыштак болгон экен кыштактагылардын баары дүлөй эле андыктан бирин бири түшүнүү өтө кыйын бир күнү кыштакта жашаган бир дүлөйдүн эчкилери жоголуп кетет эчкилерин издеп жүрүп талаада иштеп жаткан адам менен учурашып үч эчки көргөн жоксуңбу деп жаңсайт ал да дүлөй болгондуктан түшүнбөй эмне деп жатасың деп кыйкырат да бул талаа меники тетиги даракка чейин деп сөмөйү менен көрсөтөт эчкилерин издеген адам суроосуна жооп алгандай ал көрсөткөн тарапка бет алат айткандай эле ошол тараптан эчкилерин таап алат кайра келатып талаада иштеген жанагы кишини көрүп ыраазычылык билдирип ал таап бергендиги үчүн чолок улакты ага тартууларын айтат дыйкан аны күнөөлөп жаткандай түшүнүп мен бул улактын бутуна тиймек тургай сенин эчкилериңди көргөн дагы жокмун мени жөн жерден күнөөлөбө деп жаңсайт акыры экөө тең бири бирин түшүнө албаган соң атчан адамдын өтүп баратканын көрүп калыстык кылуусун өтүнүшөт окуя мындай болды деп эчкилердин ээси сөз баштайт мен эчкилеримди издеп бараткам бул киши эчкилеримдин кайда экенин айтты мен аға бұл жакшылык үчүн бир улак берейин десем аз көрүп атат дейт дыйкан мен бул жерде талаамды айдап жатсам бұл адам пайда болду Бұл талаа кимдики деп сураганда меники дедим анан ал кетип калып кайтып келатканда үч эчкини айдап алыптыр бирөөнүн буту чолок экен мен анын бутун сындырган эмесмин бул адамга түшүндүрчү деп аттын тизгинин кармап туруп алат ат кишенеп жиберет аттын ээси ачууланып э ә, бул менин атым эмне себептен менин атымды талашып атасың мен муну тай кезинде сатып алгам сага эмнеге бермек элем деп кыйкырат үчөө талашып атып акыры казыга барышат үчөө тең кезеги менен окуяны казыга түшүндүрүшөт Қазы, айдын жаңырғанын айтып атасыңар демек майрам қылсақ болат екен дейді, үч урушчаак бір-бірін тиктешет Біз элдешпесек қазы бизди түрмегі салчудай деп үн чығарбастан тарап кетшіптір.